300 миңге жакын тургуну бар Ош шаарынын келечеги экен. Биз Ош шаарынын илим билим, маданиятын жана өндүрүштүн борборуна айлантабыз. Оштогу бала бакчаларда жана мектептерде билим алып, тарбияланып жаткан жеткинчектердин келечек ээлеринин татыктуу таалим алышына мамлекет кам көрүүгө милдеттүүбүз. Кийинки мындан аркы мамлекеттин келечегин, тагдырын аныктай турган, башкаруу системасын аныктай турган эң чоң иш-чара. Активдүү катышып бериңиздерди суранабыз. Мен азырынча кандидатмын, тапшырма бере албайм. Азыр эч нерсе айта албайм бул боюнча. Кимиңиздердин сурооңуздар окулбай калган болсо, кап этпеңиздер. Баарын бир папкага топтоп атабыз. Анан иргеп туруп бардыгына жооп болот сөзсүз түрдө. Биздин президент Садыр Жапаров. Сени президент деп шайлайбыз, биз ойлойбуз, батыр энелер.